Баткенде билимге болгон кызыгуу жыл санап өсүүдө. Буга быйыл Акылман президенттик лицейине Баткен шаарындагы 5 мектептен 14 окуучунун өткөнү далил боло алат. Бул аймактагы билим берүү сапатынын өсүүсүнөн жана окуучулардын чоң мүмкүнчүлүктөргө умтулуп жатканынан кабар берет. Аталган 14 окуучунун арасында алардын 4-өө дал ушул Кызыл Жол жалпы билим берүү мектебинде окушат. Кийинки мисалыбызды карайбыз. Биздин чыгармачыл топ билим аркылуу жаңы мүмкүнчүлүктөргө жол ачкан окуучулар менен баарлашып, алардын эмоциялары, жетишкендиктери тууралуу маектешти. Мага бул кабарды апам айткан, мен аны укканымда биринчи толкунданып, ишенген эмесмин. Кийин дагы бир жолу чалып айтты. Сиз Манас шаарына өттүңүз. Анан бул үчүн мугалимдерге терең ыраазычылык айтам. Сентябрдан бери бизди кошумча сабактарга даярдап, ушул жыйынтыкка жеткирди. Акылман лицейинин бир мугалими чалып өттүң деп айтты. Мен абдан сүйүндүм. Мен бул лицейге бир жылдан бери даярданып келдим. Кошумча сабактарга бардык. Мектептен да мугалимдер кошумча сабак кошуп берди. Мен бул лицейге былтыры Азимова району өткөндөн бери кыялданып даярданып келдим. Ушундай кылып чалыштылар. Акылман лицейинин Чолпон ата филиалына өттүм деп. Кийинки жыл ошол жака кетем. Сынак негизинен кыйын болду. Биринчиден эле мени даярдаган эжекейлериме рахмат. Жана ата-энеме рахмат. Бул окуучулардын ийгилигинин артында мектеп жамаатынын колдоосу, алардын кошумча билим алуусуна түзүлгөн шарттар турат. Мектебибиздин авариялык абалына карабастан акыркы 3 жылдан бери окуучуларды Акылман президенттик лицейине даярдап келебиз. 5 предметтен акысыз сабактар өткөрүлүп келди. Математика предметинен, кыргыз тили, тарых, чет тил жана орус тил сабактарынан. Бул ар кандай олимпиадаларга, сынактарга катышуу менен эле чектелип калбастан, өзүбүз дагы ошол мектепте жалпы ошол 5-6 класстар арасында дагы олимпиадаларды ай сайын уруштуруп, ошол эмгегибиздин үзүрүн көрүп отурган чагыбыз бүгүнкү күндө. Ушул 2 жылдан бери Акылман лицейине окуучуларды даярдап келем. Сентябрь айынан бери регламент түзүлгөн. Жумасына 2 сааттан математика предметинен мен даярдадым. Ошондой эле башка предметтерден дагы мугалимдер тынымсыз, үзгүлтүксүз даярдап келдик. Ошонун натыйжасында ушундай ийгиликтер жаралды дейм. Ошону менен бул окуучулар бирдей эле, ушуну менен бирдей эле АКМО олимпиадасына дагы катышып жүрүштү да. Былтыркы окуу жылында бир окуучубуз областтык турдан 2-чи орунду алып, республикалык турга активдүү катышып келди. Асиретжанова Айназик деген кыз. Быйылкы окуу жылында ушул Акылман лицейине өткөн 2 окуучубуз Сафарбаев Нурислам областтык турда 1-чи орунду алды. Жумабаева района 3-чү орунду камсыз кылып, республикалык турга активдүү катышып келишти. Шаардагы Тамга негизги жалпы билим берүүчү мектебинен президенттик лицейге 6 окуучу өткөн. Нуремир менен Каникей билим алуусун ушул мектептен баштап Акылман лицейине өтүүнү самап келишкен. Алардын кыялдары орундалып, кубанып турган учуру. Президенттик лицей жөнүндө мен августта 3 класс бүтүргөнүмдө билгем телевизордон. Ошондо мен Акылманда окугум келген эле. Кийин көбүрөөк маалымат Акылман президенттик лицей жөнүндө уктум. Адан жакта ошого мен ага тапшыргым келген, жана ал жакта окугум келген. Мен Акылманга өз каалоом менен тапшырдым. Ата-энем же башкалар тапшыр деген нерсе жок эле. Эң кыйын болгондор мага бул кыргыз тил болду, жана математика, жеңилдер бул английский менен логика болду. Акылманга өтүшүм бул өзүмө дагы эле сүйүнчү болду. Өзүм биринчиде өтөм экенин билген эмесмин. Анткени тест абдан кыйын болду. Математика, логикасы өтө кыйын экен. Кыргыз тили менен английский средний норма экен. Тамган мугалимдери өздөрү дагы эле аябай көп аракет кылдылар биз үчүн. Ошого Тамган мектебинин азыр өзү 6 окуучу өттү Акылман лицейине. Анан абдан көп окуучу башка лицейине дагы скидка менен өттү.
Акылман лицейине окуучулар эң көп өткөн мектептердин рейтингинде аталган билим берүү мекемеси өлкө боюнча 2-чи орунду ээлеген. Ал эми облуста 1-чи орунду камсыздады. Азыркы 6 класстар бул биздин 5-чи жолу учуруп аткан 6 класстын бүтүрүүчүлөрү. 10 жылдан бери дээрлик иш жүргүзүп келебиз. Бул окуучулардын көпчүлүгү бизде 1-чи класстан бери окуган окуучулар. Ошон үчүн булардын ийгилиги бул 6 класстагы гана эмгектин натыйжасы деп айтуудан алысмын. Себеби булардын пайдаланып түптөгөн бизде ошо күчтүү педагогдордун башталгы класстагы эмгектери өтө зор. Анан Акылман лицейине болгон даярдыгыбыз биздики январь айынын этегинде башталды. Комплекстүү даярдык жүргүздүк. Бул жерде Акылман президенттик лицейинин кабыл алуу сынагындагы бардык предметтер, анын ичинде математика, логика, орус тили, тарых, кыргыз тили жана англис тили предметтеринен жумасына 3-4 жолдан ар бир предметтен сабактарды өттүк. Ушунун жыйынтыгы менен рейтинг боюнча биз республикада 2-чи, облуста эң көп окуучусу өткөн мектеп катары 1-чи орунга чыга алдык. Баткен шаарында 11 мектеп болсо, анын 5-нен 14 окуучу президенттик лицейге өткөн. Өткөн жылдарга салыштырмалуу быйылкы жылда окуучунун саны көп болду. Буга чейин мисалы Кызыл жол орто мектебинен 1 окуучубуз өткөн, салыштырмалуу быйылкы жылда 14 окуучу ошол Акылман президенттик лицейине өтүп отурат. Бул быйылкы жылда өзгөчөлүк болгону ошол Акылман лицейинин Манас шаарында, анан Талас облусунда филиалдар ачылганына байланыштуу 7-8 класстарды кошо кабыл алды. Бизде азыр өткөн окуучулардын арасында ошол 6-7-8 класстын окуучулары бар. Өлкө боюнча Акылман президенттик лицейине 6-7 класстар арасында жалпы 192 окуучу кабыл алынган. Алардын 35-и Баткен облусунан. Алар жаңы окуу жылынан тарта Акылман лицейинин Ысык көл, Талас, Жалал Абад облустарындагы филиалдарында акысыз негизде билим алууну баштайт. Назгүл Абдрахманова, Жамбулут Мамашакир уулу, жаңылыктар.